Where you come from? I'm from Philippines. Oh, what's your name? My name is May. May. Yeah. Yes. This is my friend. Friends, friends. Yeah. Подруга, подруга. Подруга. Yeah. Do you have a YouTube channel? My channel is Moskabar. Most of I will search later. Yes. And I will follow you. The Subscribe. whole llama. Oh. 400, 400 Thousand. thousand. Yeah, subscribe. Yes, Oh, yes. you're famous also. Subscribes too. Yeah. Okay. And like. Click like, click like. Yeah. No problem. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен биз кайрадан эле Москабар. Бүгүн биз метро Красный Воротада турабыз. Красный Воротанын биринчи выходунан чыкканда бүгүн биз дагы бир мекендешибиздин стоматологиясына келдик. Азыр сиздерге ошол жерге кантип барабыз, көрсөтүп, жолду көрсөткөнчө барып, ошол жигит менен сүйлөшүп, маектешип, кандай кызматтары бар, кандай скидкалары бар, бир катар сиздер менен кабар алып келели. Анда эмесе кеттик, достор. Красный Ворота метродон чыккандан кийин эле мына жолдун аркы бетин өтөбүз. Мына, достор, метро көрүп турганыңыздар. Красный Ворота. Метродон чыкканда эле мына 2 мүнөт жол жүрсөңүздөр. Туугандар, ушул имараттын экинчи этажына чыкканда мына 215-кабинет экен, мына коридордун аягында. Ичин кирип бир катар көрөлү. Бисмилла. Здравствуйте. Так, ичин көрөлүчү. Ассаламу алейкум. Иш илгери болсун, жигиттер. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, иш үстүндө Бекзат азыр иштеп атыптыр. Эки стоматологический стол бар экен мына место. Ошонун биринде биздин мекендешибиз иштейт экен азыр. Ичине мешать этпей эле анан сүйлөшөбүз, а? Бул кыздан сүйлөшүп көрөлү. Орусча сүйлөй албайт экен, на русском нема экен, на английском, in English. Good morning. Good morning. What's your name? Lerma Valdez. Where do you come from? From Philippines. How time you here with Ali? In Ali? First time. First time. Yes. She's your friend? Yeah, she's my friend. How much she was here? She came here 2 times. 2 times. Yes. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Иштегениңе канча жыл болуп калды? Уже 2 жылдан ашты. Москвада? Москвада. Кандай кызматтарың бар эми бул жерде? Бизде баардык эле кызматтар бар, стоматологияга тиешелүү. You can speak, please. Speak, please. A little bit relax, okay? Бизде бар жумуштар бар. Пломба, лечение, чистка, имплантация, тиш салуу кызматтары баардыгы эле бар. Эмнени кылыш керек болсо баарын кылабыз колдон келишинче. Ал кыздар Филиппинден келген экен, а силер? Ооба. Баардык эмнеге кызмат көрсөтө берет экенсиңер? Ооба, англисче, түркчө, бир аз испанча. Анан кубинецтер келет, аларга деле тилин билбейсиң, бирок транслейтер бар. Англисче билген үчүн бир аз түшүндүрүп айтып, эми баарынын эле тили бир да, тиши ооруп атса тишин дарылаш керек. Анан тишин дарылап жөнөтөбүз колдон келишинче. Ушундай. Так, метрого жакын экен. Анан Бекзат, иш графигин жөнүндө дагы айтып кетсек да? Бизде саат 7:30дан түнкү саат 10:30га чейин иштесе болот. Келе бересиздер, жумушка чейин, жумуштан кийин келип көрсөтүп кете бересиздер. Москвага 2 жыл болду. Анан ага чейин мен окууну Казакстанда бүттүм. Казак-Түрк университети, международный университет. Ал жерде 6 жыл окудук, 2 жыл Кыргызстанда, 2 жыл бул жакта жумуш иштеп атабыз уже. Жакшы. Анан скидкалар боюнча дагы кичине айтып кетсең, кандай, эмнелерге скидка бар, эмне бесплатно? Азыр 15-январга чейин скидка, чисткага скидка бар, 50% скидка. Ал дегени 990 рубль болот профессиональный чисткага. Андан кийин брекетти рассрочкага койдурсаңыз болот. Мисалы, бир 20 процентин төлөйсүз, калганын 4 айга бөлүп төлөсөңүз болот. Аябай жакшы го деп ойлойм негизичи. Рахмат, иштерге ийгилик анда. Рахмат, ака. Ооба, open, please. Биз азыр лечение кылып атабыз. Пульпитный зуб, бул деген аябай катуу оору болот тиштечи, ошону дарылап атабыз. How are you feeling now? Everything okay now? No more pain? Yeah, it's okay now. It's okay now, yes? Why you not smiling today? Like. Like. Thank you. Yes, don't worry, he just making video. Мынакей, достор, ишин кыла бер, мен жактарды көрсөтүп коеюн, кабинет. Мына. Open. Стерилизация, мына, аппараттары бар экен, баардык буюмдарды стерильный, таза кармайт экен. Hi, my Hi. Hi. Hi, welcome. Бүт эле досторун көп го. Кыздар, карагыла. Welcome. He is just making, take a video. Don't worry, okay? Булардын баары биздин пациент. It's okay. Yes, it's okay, yes? Класс, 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 like, like. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, кабинет өтө таза, жарык. Иш учурунда Бекзатты көрдүңүздөр, иш үстүндө дагы көрдүңүздөр. Бекзат, анан сенден бир сураныч да: мына Москвадан келгендерге кандайдыр бир скидкаларды кылып бересиңби? Мындай бесплатный кандай скидкалар кыла аласың? Эгер биринчи келген үч адамга чистка бесплатно кылып берем, биринчи келген үч адамга. Анан комментарийге, эң жакшы комментарийге эки адамга бесплатный чистка кылып берели анда, э? Хорошо. Анан жума күндөрү? Анан жума күндөрү келсеңиздер, бизде 50% скидка тишти жулууга, пломбага, леченияга, удаленияга. Урматтуу мекендештер, урматтуу туугандар, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, келип кеңири скидкасы менен өзүңүздөрдүн тиштериңиздерди оңдотуп, ден соолугуңуздарга кам көрүп кетсеңиздер болот. Андыктан дайыма аман болуңуздар, эч ким оорубасын, дайыма тынч болуңуздар. Кийинки көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.